жети жылдан бери эле угуп келаткан сөз акыркы жолу мына силерде деле турса керек он алтынчы жылы биз ошто жыйырма төртүнчү мартта курултай өткөрөбүз дегенде ошко жалал абадка барып алып кузгундар кел алар канга тойбогон кузгундар келсе ташпаран кылгыла ургула деп тынбай кытиэрден эл тиэрден берген анда ал президент болчу билесиңерби ошондо да айткан ага чейин деле онунчу жылы ушул 11 биринчи жылдары президенттикке аттанып жүргөндө шайлоолордо да дайыма эле айтып жүрді. мен бекназаровду сариевтерди общей жол жолотпойм алар ячейканы бөлгөн тигинткен мынткен деп Бұл биринчиси экинчисиден анын сөзі мен айтқанда, мен күлүп эле қойдым кузгун дегенде себеби мындай да кимибиз кузгунга окшошпуз кимибиз бүркүткө окшошпуз тарых өзү тастықтап турат Бүркіт, бүркіт, келет дагы ошол аркардыбы илбирстиби аскадан ыргыта тебет тағы, бол дал тарп жебейт а кузгунтяс менен шопурлары менен катчылары менен жан сакчылары менен келип анан өлүмдүк жеп ошол жерде отурушат кузгун атамбаев мен 2010 миң онунчу жылдан кийин бийликке отурган жокмун убактылуу өкмөттөн кеттим ошол убак боюнча бийликт кузгун болуп өзү отурду жансакчы шопурлары менен а мен бір бүркүттөй болуп да мүмкін, ошол революциянын башында жүрүп бийликти кулаттым кеттим 2005- те ошондой болгон да бакиевтер келди мен кеттим ал балдары менен кузгундай болуп отурушту вот атамбаев кузгун деп атканда мен кузгунбубу же Бектазар кузгунбу деш керек эле да а бакиевтерден калган жанагы вот дастан мастан жер перилердин баарын ушулар алды да мен алган жокмун да бийликте отуруп бүт бардыгын бөлсө ушулар өлдү да жер үйлерді ушулар сатты да Газпромды бир долларға бұл сатты да батыкаевди бұл шығарды да кумтөрдү ушул убакка чейин тегіспей, кол тийгизбей коррупциялык келишим менен деп e, алып өзі акаев бакиевди сөгүп өзі өзү тийгизбей ал кече Мұна отурбайбы мына кузгун атамбаев бул биринчиден айтып атат экинчиден дағы бір мен аға Юридикалық сөз айтқанда, біз биз тергөөчү осы адам өлтірген адамдарды чоң қылмыс қылған адамдарды сөзсіз милдетті түрде түштүктө майлы сайдағы психиатриеский больницага түндүктө чым коргонго жиберет элек ушул емес больной эмеспи нервті жақтан психологческий жақтан сообу деп анан бізге эксперттер соу деген бергенден кийин анан сотко өткөрөт элек эгерде оору десе аны айыктырчубуз кечинде мен атамбаевди байкап отуруп бүгүн ал душемда больной адам жан дүйнөсү ооруган адам аны түшүнсө болот эмне үчүн жан дүйнөсү ооруп турат сыртынан билинбей сарказм сөздөрдү айтып минткеним менен мен аны эски досум катары көрүп турдум жан дүйнөсү пустой жалгыздык жалгыздык ооруп турат ошон үчүн ал башында эле биринчи эле суроо бергенде да мен айланаңыздар кетип калды жок кетип калган жок мени сатып кетти дейт баары сатып кетти дейт а давайте анда өзүнө келели онунчу жылы аны бийлик алып калган убактылуу өкмөт ким сатып кетти өзү сатып кеттиби өзүнөн башка бир убактылуу өкмөт калган жок да баарыбызды боктоп кузгун деп самозванка деп мародер деп баарыбызди обзывать этип келеатат значит өзү өзі бизди сатканда му айланасы муну дагы сатты өзүнө қандай болсо так ошондой қалды бүгін эми айтып атат мени сатып кетти баарыр дейт а сен өзүң саткан жок белең мурда көрдүңбү турмуш кайра келди бүгүн жападан жалгыз айтып атпайбы мага бияктан тияктан элдер келип атат адамдар келип мунун баары калп кудай кудай деп кайра кайра кудайды айтат кудайды карап керек россиядан алған жасакчылар менен жанынан коркуп ошолорго қайтартып отурат кыргыз ұқық қорғы орғандар нишен бей, бұлар мені қорғы деп. Орыстарға қайтарды отырады бүгін автомат бүнен. Атам бай, 10-ші елінде уақытыл өкпеттің бірінші орынмасары олғанда 8-ші апрелді Расияға жетіп барған. Осында нұшыл уаға жейін Расияның ғызықшылығынды іштеді. Бекерінен Газпромды бір долларға сатқан жоқ та. Қана сілерге Газпром керек бі, жарзан газ керек бі, деділі. Ал уақытта 5 сомдық газ 15 сом ғой бүгін. Қана арзан бұл А ошол энергетикалык блок биздин колго кармай турган көзгө барр нерсебиз ошол болуш керек эле да бүгүн россия кааласа газды өчүрүп коет кааласа нефтин алып келбей коет биз жалгыз россиянын көзүн карап калдык да атамбаев бизди россиянын колуна салып берди мына ошондуктан бул ишенгени азыр орустар орустар десе силер ойлобогула путин же медведев деп жок өзүнө окшогон бир баягы мурдагы таможнянын башчына окшогон бир коррупционер орустардын коррупционерлери бар мына ошолор ишенген ошолор ошолор кичине тыйын берсе анан кыргызстанга дестабилизация кылабыз кыргызстан кичинекей өлкө ошон менен элди көтөрүп чыгып анан муну шыпырып мунун ошону айтып эле келеатпайбызб жээнбеквти кууп түшөбүз деп жана жанаг мискенбаев айткан башкалар айтып ке вот кече күнкү кечэ күнкү билдирүүсүнөн эң мааниси логикасы дагы бир нерсени айтты байкаган кишиге ал мыногуну айтты адатынча бөлүп жарды ушул өзүнүн жеке менчик каналы менен эки жолу кыргызстанга дестабилизацияга элди чакырып атат акырын бийликти каралап бул бийликти жоготпосок бакиевтердин жолуна түштү дегенди айтып атат бул бийликти ә, мына эми эле болбой калды дегенди айтып атат бул бийликти колдоп мына курултайда жүргөндөр булар баагы козгундар булар тигиндей деп айтат ошону менен өзүнүн жеке каналы менен мамлекетте бул экс президент катары ынтымакка алып келгендин ордуна уже бөліп жару көтті. мен азыркы бийликке түшүнбөйм мүшін менен екі жолу расмий екі сааттан қалағандай чакырып қалағандай ә, жаман көргөнүн боқтып, шылдыңдап ар жалгандарды айтып атат біздің бейлік нөл реакция эмне үчүн силердин сентябрь телевидениясин жаап қойғандай кылып бай, жаап қойғандай, мону жаап койбойт Егер бунун сүйлөп аткан сөздөрү силердин сентябрдын сөзүнө апапак нөл реакция апрелде топ керек еді, дей, сен законду бузуп атасың жақты жақты бирөөнү болып, алып қалаған адамдын баарын аброюн адам укугуна шек келтирип атасың шылдыңдап атасың